Эгемендүүлүктөн башталган Кыргызстандын жаңы тарыхы. Канчалык оор жана азаптуу күндөр болгондугуна карабай, Кыргыз мамлекети өлкө катары жашап кете алды. Кыргыздар бул жылдар аралыгында чоң жоготууларга дагы дуушар болуп, ошол эле кезде эбегейсиз ийгиликтерди да багындырышкан. Өз алдынча жашоо сыноосу бир гана Кыргызстанды эмес, бизден бир канча эсе күчтүү өлкөлөрдү да ойлондуруп турганда, ошол мезгилдин жооптуу дагы кооптуу дагы жүгүн аркалай алгандардын сап башында көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Кыргыз Республикасынын туңгуч премьер-министри Насирдин Исанов дагы турат. Насирдин Исановду мен Нарын горком партиянын биринчи секретары болуп турганда жанагы Тоосороодо алтын кен комбинатын ал курулуш министри болчу Кыргызстанда. Курулушун таанышып келип, анан Нарынга келгенде ошо мен таанышып bir gün bizde bolup, anan ошондо көргөм да. Өзү аптан мындай кайсы маселе болсо терең кийлигишип, материалды да жакшы даярдатып, өзү жакшы айтып, жакшы башкарчу. Анан мына кыргыз тилине маселе көтөрүп жүргөн киши ошо кезде. Аз убакыт иштесе да эл арасында жакшы кабыл алынып, күчтүү жетекчи катары таанылды. Ал биздин жаңыдан түзүлгөн эгемен мамлекетибиздин экономикасын көтөрүүгө, социалдык муктаждыктарын чечүүгө жан үрөп кызмат кылды. Жердешчиликке, уруучулукка, улутчулдукка жол бербөө боюнча жүргүзгөн иштери маанилүү болгон. Ошондуктан Насирдин Исановду эл жакшы көрчү, урмат кылып сыйлачу. Ал киши каяка барбасын кадыр баркы абдан жогору болчу деп эскеришет легендарлуу парламенттин өкүлдөрү. Эң биринчи бул кишинин сапаты жана мамлекетти сүйгөн адам болчу. Мамлекетти сүйгөн таза адам болчу. Коррупция деген мунун түшүнө кирген адам эмес да. Коррупция жөнүндө ойлонгон адам эмес. Анан районго келип бизге биз чакырып, иштерди сурап, конкретно билчү иштин баарысын өндүрүштү. Так болчу, көп сүйлөчү эмес, таза так сүйлөчү. Талап кылчу. Ушундай талап койгон таза адам, чынчыл жетекчи, ушундай адам экен. Бизге районго дагы көп жардам берип турду, бизге сурагандарды берип, ала колдоп бизди ошентип турду. Алыс район экенсиңер деп, ишиңер жакшы экен деп, ушу биз баягы жанагы иштерди жазап калган кезде келип калды да, бул киши көрүп калды. Анан ушундай адам эле, эгерде ушул адамдын колуна ошол кезде эмеде койду да, бул киши Акаев менен кошо президенттикке колуна тийип калганда заман башкача болмок. Кыйын кезеңде ал өлкөнүн базар экономикасы боюнча концепциясын иштеп чыгып, мамлекеттин демократиялык жол менен кетүүсүнө өз салымын кошкон. Курулушчу катары анын жетектөөсү менен Борбор калаадагы тарых музейи Ала Тоо аянты өкмөтү салынганы айтылат. Тилекке каршы болуп эле жетекчилер жер менен болбой, көк менен болуп атпайбы? Бул дайым эл менен болгон. Мен бул кишини мен жолукпасам дагы, мен бул кишини сүйгөм, мен бул кишини кадырлагам. Дайым бул өлбөс кишинин бири. Мындай алганда, кыргыз тукумуна, тарыхына калчу жөнөкөйлүгү менен, жөнөкөйлүк бийиктик дейт, жөнөкөйлүк сулуулук дейт, жөнөкөйлүк жетиктик дейт. Бардык ушул касиеттер Исановдо болгонда. Эгемен өлкөнүн туңгуч премьер-министри саясатчы болордон мурун капиталдык курулуш жана башкаруу системин өркүндөтүү боюнча бир нече илимий эмгектерди жазган. Саясатчы комуз, мандолин аспаптарында да мыкты ойной билип, обон созуп ыр жазганы белгилүү. Ырларынын арасында касиеттүү ат башыга суктанганы бар. Тоосу бийик чокулары келишкен, коктусунда суу менен муз эришкен, учу кыйырсыз жайлоолору мемирейт, мелдешкенсип кем менби деп көк менен. Кыска өмүрүндө мазмундуу жашоо кечирген мамлекеттик ишмер Насирдин Исанов 1991 жылы 29 ноябрда бара жатып автокырсыктан каза болгон. Ал 48 гана жашта болчу. Мамлекеттик ишмердин көзү тирүү болгондо быйыл 80 жаш куракка келмек. Өлкө башчысынын жарлыгына ылайык мааракеге карата эскерүү иш-чаралары учурда бардык аймактарда уюштурулууда. Лариса Калдыбаева, Нуруза Былаев, Мирзат Муталипова, Өлкөдеми.